Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 30 октябрь 2025 жыл. Алдыда эртең мененки саат 8:30га карата курс валютарды көргөзүп берели. Биз менен болуп, каналды колдоп, тырс тырс баягыдай эле лайктардан басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе кеттик Бишкек шаарынан. Каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз. Ар дайымдагыдай манистрим менен ушул профи Мурас акча алмаштыруу жайында жакшы экен. Рубль боюнча доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1.093, тенге 0.164, тенге дагы өсүп калыптыр, достор. Мынакей, манистримди көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1.093, тенге 0.163, лира 2 сом 05 тыйын, фунт 115 сом 50 тыйын, юань 12 сом 30 тыйын. Мынакей, күн дагы жаңы чыгып келатат, достор. Ийгилик баардыгыңыздарга каалайбыз. Жетиген ИКО акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 60 тыйын, рубль 1.091 экен, тенге 0.164, сум бул жерде 0.073, юань 12 сом 30 тыйын. Стимул акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1.092 экен, тенге 0.164, юань 12 сом, лира 2 сом. Туугандар, мынакей, айланып көрсөңүздөр, ар кайсыл ар обменкада ар кандай болуп жатат. Ошондуктан айланып, кайсыл жакта жогору болсо, алмаштырсаңыздар болот, достор. Бул жагында мына жигит тыкылдатып турат жанатан бери. 09 тыйындан, 1.10дон сатып атат рубльди. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын. Бул жер Обмен Сити. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, туугандар. 30 октябрга карата көрдүңүздөр. Туугандар, ушул Кросс деген акча алмаштыруу жайында дагы ар дайым өйдө болот. Доллар 87 сом 30 тыйын рубль боюнча, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1.092, тенге 0.16 тыйын, лира 1.80, юань 12 сом 20 тыйын, дирхам 21 сом. А бул каерде десеңиздер, Кросс мынакей Абдрахманов, Советскийдин бул жагында, Московскийдин ылдыйында, достор. Ани Кеш акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.092. Караңыздар, лира бул жерде 1.82. Мынакей, Бишкек шаарынан көрдүңүздөр. Сиздер менен Дон Кабар болду. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Тапканыңыздарга береке берсин, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Мына, таң атпай гүлдөрдү чыгарып атат. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрдүңүздөр. Дагы көргөзүп беребиз, биз менен болуп туруңуздар.